Bugün 16 iyunda Bişкектеги мейманканалардын биринде өрт чыкты. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Такталган маалымат боюнча тилсиз жоодон жабыркагандар жок. Бишкек шаарынын Чыңгыз Айтматов проспектисинде жайгашкан Причал 24 мейманканасынан өрт чыккандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Өрттү өчүрүүгө саат 4:53 чамасында 3 куткаруу тобу тартылган. Өрт саат 5:33 чектөөгө алынган, саат 8:20 толук өчүрүлгөн. Тилсиз жоонун бул жылдуу аянты 300 чарчы метрди түзүп, жыгач сундарды калай жана жабылган чатыры, жыгач жасалгасы жана эмириктер күйгөн. Учурда өрттүн келип чыгуу себептери такталууда. Мамлекет айлыктын бардыгын банк карталарына которууну карап жатат. Бийлик нагымес акчалардын үлүшүн көбөйтүү боюнча мамлекеттик программа иштеп чыкты. Анда 2027 жылга чейин карталардын саны 6.7 миллионго жетери пландалууда. Кыргыз өкмөтү акчаны электрондук жүгүртүүгө өтүү аракеттерин күчөттү. Экономисттер бул кадам көмүскө экономиканы ачыкка чыгарууга салым кошот дешет. Кыргызстанда айлык маяналардын бардыгын банк карталарына которуу каралууда. Бул үчүн министрлер кабинети менен улуттук банк атайын программаны иштеп чыкты. Мында бардык мекеме уюмдардын, чарбалык субъектилердин кызматкерлеринин айлыгын банктык картага которууга өтүү пландалган. Статистикага таянсак, өлкөдө 5.2 миллиондон ашык банк карталары колдонулууда. Электрондук акчага өтүүнү жарандар дагы колдоого алышат. Бирок андан мурда банкоматтардын санын көбөйтүп, банктар уюлдук телефондон колдонулуучу тиркемелерин өнүктүрүп жөнгө салыш керек дешет. Биз негизи Керемет банктан алабыз айлыгыбызды. Анан банкоматтар шаарда жетишсиз деп айтсам болот. Себеп биз калаган жерден же мындай жакын арада Керемет банк жок да. Нерселерди сурап, регистрация дейбиз, ошону сурап анан сорго кирсең кайра да жабылып кетип аткан, обновление кыл деп аткан, ошо приложениясында карап койсо жакшы болот эле Керемет банк. Бизге мындай оңоюраак кылып, же оңой кылып колдонгонго, перевод кылганга, единица салганга, дагы коммунальный услуга наркы берекелерчи. Мурунку мына Кыргызстан банктыкы, М банкты көп колдонгон үчүн аябай эле ыңгайлуу болчу. Азыр биз неменкин Керемет банктыкын иштетип атабыз. Ал деле жакшы, просто немеси банкоматтар аз болуп өчүрүт күткөндүгү эле болбосо немеси жакшы эле. РСКны колдондук, РСК деле жакшы. Азыр эми Кереметке өттүк. Кереметти колдонуп көрөлү элекмин. Анан бизде банкоматтар аздыгы эле болбосо калганын бардыгы жакшы. А М банктын приложениясын кайра-кайра жаңыла деген жагы жакпайт. Мамлекеттик РСК банкында акыркы жылдары карта колдонгон кардарлардын саны арткан. Анткени бардык мамлекеттик мекеме ишканалардын айлык маяналары карта аркылуу бериле баштаган. Бул жаатта банк өзү да карта ээлерине кошумча жеңилдиктерди түзө баштаганын айтышат. Бүт мамлекеттик ишканалар өткөн, ошонун негизинде эле жекеменчик ишканалардагы биз тартып келүүдөбүз биздин банкка. Негизинен биздин банкка өтсө көптөгөн артыкчылыктар бар. Карталар бесплатный берилет, андан сырткы дагы артыкчылыктары жеңилдетилген насиялар каралган алар үчүн, бизден зарплата алгандыгы үчүн кредитный карталар бар, жанагындай грейс периоду менен, льготный периоду менен 30 күнгө чейин, 45 күнгө чейин пайызсыз эле пайдаланып картаны кайра толуктап иштетсе болот. Кыргызстандын өкмөтү экономиканын акталай эмес акча жүгүртүүгө өткөрүүнү күчөтүүдө. Акыркы жылдары бул жаатта финансылык уюмдар интернет банкинг, мобилдик банкинг, электрондук капчык жана башка инструменттерди киргизди. Ал эми Айыл банк быйыл өлкө боюнча 100 банкомат орнотууну пландаган. 2023 жылы дагы 100 банкомат алганга пландаштырылып атат. Ошо менен жылдын аягында 324 банкомат болот. Андан тышкары дагы банкта АПТ терминал деп коебуз. Ал кэшин банкомат болсо акча берсе кэшиндер акчаны кабыл алат. Ошонун саны 306 болчу мурдагы жылы. Быйыл дагы 96 алынып атат. Ошо менен 400 жакын АПТ терминалдар Айыл банкта дагы болот жылдын аягына чейин. Нак акчанын катышуусу жок, банктык эсеп же башка каражаттар аркылуу эсеп кысап жүргүзүү накталай эмес эсептешүү деп аталат. Ал экономикада чоң мааниге ээ, башкысы көмүскө экономиканы ачыкка чыгарат деп эсептелет.
Азыр ичкидүн өнүмдүн өсүп жатканы, салыктын көйүп жатканы, экономика өнүгүп жаткандан эмес, көмүскө экономика ачыкка чыгып, нактылуу эмес төлөм көйүү баштаганын түшүндүрөт. Мен билгенден акыркы жылдары нактылуу эмес төлөмгө өтүү үчүн бир топ шарттар түзүлдү. Ошол эле салыкты нак төлөсөң көбүрөөк төлөйсүң, нактылуу эмес төлөсөң азыраак бересиң деген бир жеңилдик. Окшумча мүмкүн болушунча көбүрөөк шарт түзүү үчүн банкоматтарды, терминалдарды кошумча нарк салыгы жок киргизе башташ шыптыр. Инфратүзүм дегенде элдин баарында смартфон болуп калды. Онлайн төлөм нактылуу эмес, акча үчүн ошол деле жетет. Болгону бизде дагы Орусиядагы Тинькофф, Казакстандагы Каспи сыяктуу онлайн банктарды уюштуруш керек. Мен билгенден Аман Тентиев деген ишкер онлайн банкка лицензия алды. Мына ушуга окшогон нерселерди көбөйтүп, шарттарды мүмкүн болушунча жарата бериш керек. Менимче жакынкы жылдары жарылуу болгон сыяктуу секириктер болот. Дүйнөдө Канада, Кытай, АКШ, Европа өлкөлөрү, Жапония, Түштүк Корея сыяктуу мамлекеттерде экономика 85-90% нактылуу эмес формага өткөнү белгилүү. Аларда калктын 15-20% эле нак акча алып жүрбөсө, калгандары банктык карта, электрондук капчык, телефон же башка нерселер менен эсеп кысапка өткөнү маалым. Айрым мамлекеттерде нактылуу эмес төлөмдү 100% чейин жеткирүү демилгелери айтылып келет. Роза Акматжан кызы, Жылыс Кадырбаева, УШТВ. Жайдын аптаптуу ысыгында оор жүк ташуучу унаалардын кыймылына чектөө киргизилди. Өлкөнүн жолдорунда жалпы салмагы 18 тоннадан жогору болгон унаалардын кыймылы чектеле баштады. 1-сентябрга чейин жүк ташуучу унаалар эрте менен саат 10:00 кечки саат 8:00 чейинки аралыкта жолго чыга алышпайт. Бул асфальттын бузулушун алдын алуу үчүн каралып жатат. Бирок мыйзамга баш ийбеген айдоочулар четтен чыгууда. Өлкөнүн бардык жолдорунда оор жүк ташуучу автотранспорт каражаттарынын кыймылына убактылуу чектөө киргизилди. Жай айларында абанын температурасы 28 градустан ашкандыктан 18 тоннадан өйдө жүк ташуучу унаалардын жүрүүсүнө тыюу салынат. Бул Ош Бишкек эл аралык маанидеги жолдун каттамдарында транспорт кыймылы токтобойт. Автоунаалардын көпчүлүгү оор жүк ташуучу унааларды түзөт. Учурда транспорт министрлигине караштуу Жаңарык Таразы өткөнөө бекетинде КАМАЗдардын салмагын көзөмөлдө күчөтүлдү. Жылуулук режими биздин жолду сактап калыш үчүн классын ошонун негизинде иш алып баратабыз. Буга келген транспорт каражаттарына штраф салынат 3000 сом. Эскертмелер берилген буга чейин дагы беребиз. Ушуну иш алып баратабыз. Андан дагы 22 майдан 22 июнга чейин биздин рейдтик иш-чарабыз бар. 126 буйруктун негизинде башкармалыктын ошонун негизинде иш алып баратабыз. Эртеңки саат 10:00 кечки саат 8:00 чейин. Чектөө өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жана тез бузулуучу азыктарды ташыгандарга тиешелүү эмес. Ошондой эле унаа жолдорун оңдоо менен алектенген оор техникалар дагы жүрө алышат. Жолдогу бөгөт боюнча айдоочуларга алдын ала эскертүү берилген. Мыйзамга баш ийбегендерге айыппул салынып, алардын жоопкерчилиги дагы каралган. Шопурларга айтарым, ушу мыйзам бардыгыбызга бирдей. Жолду сактайлы. Ушу мына июнь башынан баштап айтсак, 24 мыйзам бузуу катталды. Бир жуманын ичинде 434-чү беременин негизинде айыппулдар салынып атат. Эскертүү кагаздарын да берип атабыз. Эскертүү кагаздарын берип, анан кайталанып келгендерге ушу айыппулду салып атабыз. Жолдо жүрүүгө уруксат берилген унаалардын жалпы салмагы 18 тоннадан ашпашы керек. Ал эми оор жүк ташуучу унаалар саат 10:00 кечки саат 20:00 чейин жолго чыга алышпайт. Бул эрежени бузгандарга 3000 сом айыппул салынышы каралган. Башкармалык бул чектөө боюнча 915 айдоочуга протокол түзүп, 4,300,000 ашуун каражатты казынага которгон. Ар бир айдоочуга биринчи токтотулуп эскертме кагаз предписание берилет. Экинчисинде кайталанган болсо өзүбүздүн 434-чү статьянын негизинде айыппул салынат. Ошондой эле бул эскертмени биз оор жүк ташуучу иштери менен алектенген бүт ишкана мекемелерге дагы белгиленген барына ушу биз жай айына чектөө киргиздик деп. Себеби өзүңүздөр белгилүү болгондой 28 градустан кийин жылдыктан кийин асфальт жол өзүнө кой берет. Ошондо жолго зыян келип калбас үчүн биз чектөө киргизгенбиз. Бул чектөөнү айдоочулар дагы туура кабыл алып, жолдун сапатын сактоо маанилүү дешет. Ал эми эрежеге баш ийбей качып кеткен айдоочуларды мобилдүү топ тыкыр көзөмөлгө алат. Бизге да жакшы. Просто кээ бир жерлерде условия болсо, вообще сонун болмок, стоянка, эң биринчи стоянка туалет
стоянка туалет болсо токтойт, ошо бурлан бар токтойт. Ошол керек тең бирчи. Бул кетерин. Кайсы жактан келип? Мен эме оштун эме Талашка кетип баратын. Өзүм Талашка мо. Түрлө кабылдат, кабыл алдат, ооба. Азыр биз келе жатканда эле жолдо турушат бардык эле машиналар. Көлөкө деле. Мен азыр келе токтоп калдым. Өзүм көлөкө деле жатмак элем. Мындай чектөө 1 сентябрга чейин күчүндө болот. Эреженин аткарылышына жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын инспекторлору дагы тартылат. Абдумалик Базарбаев, Бектур Мойдонов, Ош ТВ. Кече 15 июнда Бишкекте күрөш боюнча 23 жашка чейинки балбандар арасында Азия чемпионаты башталды. Бул тууралуу Дене тарбия жана спорт департаментинен билдиришти. Мелдештин биринчи күнүндө грек-рим күрөшү боюнча балбандардын таймашы өтүп, кыргызстандык 6 спортчу мелдештин финалына чыккан. Биринчи орун үчүн күч сынашкан балбандардын арасында Разак Бейжикеев жана Асан Жанышев алтын байге тагынышкан. Алар Азия чемпиону аталды. Ошондой эле Нурмухаммед Абдуллаев, Адилхан Нурланбеков, Рыскелди Максатбегулу жана Нурманбет Раймалуулу күмүш байге утушкан. Мелдеш Бишкек Арена спорт комплексинде өтүп жатат.